Сөгүм жок айдалап, жанына жалган кылыч байланган, алтынлай бер, чок болбо, эсиңден азгандын жалгызга, талак кылган буттарын, таштап кытай дустарын, өлбөгөн жерден калышкан Алөкең Коңурбай толго келген кезинде. 4 декабрь күнү Кыргызстанда Манас эпосунун күнү майрамдалат. Манас жөн гана кыргыздын ири эпосу болбостон, бүтүн кыргыз мурасынын бермети, кыргыз тилинин жан дилинин эстелиги, балбал ташы. Эпос үч бөлүктөн турат: Манас, Семетей жана Сейтек. Орто эсеп менен жарым миллиондой ыр саптан турат. Андыктан аны айта билүү чеберчилиги, тагыраагы манасчылык өнөр да жөн адамга берилбейт. Бүгүнкү күндүн урматына Хусейн Карасаев атындагы Ысык Көл лицейиндеги өнөрлүү жамаат атайын куттуктоо дайындашкан. Эй, жараткан Аллам колдосун, жаңылыш кебим болбосун, баян кылып айтайын, байыркынын жолборсун, башатында баяны, Айкөл шердин аяны, ушул шердин атасы, ушул шердин тийсинчи, жалпыны кабатасы, башка атасы барыган, башынан кыдыр дарыган, басып өткөн жерине базарлык алаң орногон, башташам деген оңбогон, башынан кудай колдогон, түнөп өткөн жерине түптү мазар оңдогон, түбүнөн кудай колдогон, конуп өткөн жерине коргондук алаң орногон, койгулашкан бендени коёндой жерге таптаган, койгулаштан качпаган, кагылайын Айкөлүм, өзү кең Алтайда туулган, 12ге келгенде каңгайга салган чуулган, кагылайын Айкөлүм, айың менен күнүңдүн бир өзүнөн бүткөндөй, алтын менен күмүштүн шир өзүнөн бүткөндөй, ай алдында булуттун салкынынан бүткөндөй, аңырайган капталдын алкымынан бүткөндөй, кыймылдаса кара жер, кызы талаккан корго, ошо калыңынан түткөндөй. Эй, күндөн күн өтүп, күн мезгили келиптир, айдан ай өтүп, ай мезгили келиптир. Ошол кезде эр Манас 7ге жашын толуптур. Муну койгон аты Чоң Жинди, бокойгон жапжаш баланын шер экенин ким билди? Балача чуркап шашкан жок, 5ке чыга келгенче беренин Манас баскан жок. Чакырган аты Чоң Жинди, мунун чын Манас атын ким билди? Манастын 1000 жылдыгы белгиленген баягыдай Каркыра жайлоосунда. Ошондо мен Каркыра жайлоосуна барып, студент болчумун ошол эле учурда, журналист болуп иштечүмүн да. Анан агайлар менен бардык. Андан кийин ошол Манас тоюнун белгиленгенин көрүп, таасирленип жазгандарым бар эле да, ошолорду окуп берейин. Алып келип Манас ата чоросун, кута курду кылымдарды аралап, ыйык арбак урбактарын колдосун, даңктуу элесин туйсун туруп чайкырап. Секирдүү аламга алып барат мени ажайып ойлорго толуп көөдөөнүм, кандайдыр бир шоола курчап денемни, өрт желиндей жанамын да күйөмүн. Укпаганды угуп, бир кызык болдум, тойдун шаны дүңгүрөттү ааламды, көрбөгөндү көрүп таң калып калдым. Бул той бизге алып келет түркүн саламды. Катар түзүп, конок болуп келишип, аталар тарткан сыйыт өзүнө элди, дүйнө той аркылуу кыргызды билип, күтө бербейт эми дагы 1000 жылды. Манас ата кур калтырбайт эл жерин, жол арыта кылым кечип келген соң, ойлонбостур кайра кайтып кетерин, колун үзүп, кош айтышып бул тойдон. Ар бир окуясы өзүнчө сабак, ала билчү бизге алгачкы милдет, ала билүү бизге алгачкы милдет. Мээнет менен күздү кылбайлыбы ак, ошентип алардын батасы тиет. Той улансын тойлоруңа, кыргызым, тарап турсун бүт дүйнөгө атагың. Өчпөй жанат Манас деген жыр кызын, сыйлап жүрсүн бабалардын арбагын жазыптыр. Манас эпосунун белгилүү дүйнө эпостарынан көлөмү чоң болгону таң калыштуу деле эмес. Манастын дагы бир өзгөчөлүгү, ал элдик оозеки чыгармачылыктарга кирип, дагы деле өнүгүп өсүп жаткан кези. Тирүү эпос десек да болот. Бүгүнкү күндө эпостун 80ден ашык варианты жазылып, Улуттук илимдер академиясынын фондунда сакталып турат.